жетим тоо қайрадан кайрадан баштады педофилдерге өлім жазасын киргизүүнү парламент демилгелеп аға өкмөт қарсы шықты. Омбудсменді қызматқа дағы бір талапкер көрсетілді. ушул жана башка кабарлар менен апрелде не жаңылык саламатсыздарбы Жетім тоону жүз пайыз өз иштетебиз эч кімге берілбейтті деп малымат қатшысы катчысы дайырбек орунбеков ақыр убактарда Қытайға қарыздың ордына ген жайды бергені жатышат деген маалыматтар тарап жатканын айтып білдіру жасады айтымында изілді өштері жүріп жатат ал бүтсе қазыла баштайт мындай чагымчыл чақырықтар елді қозуту үчүн жасалып жатат дейді Орынбеков социалдык байланыш тармақтары арқылу билік Қытайға олған қарыздың ордына жетим тоону тағдырын тағдырын қойып коюптур деген чындыкка дал келбеген елді қозуытуға мақсаттылған чагымчыл чақырықтар жарияланып жатат жетим тоону 100 пайыз өзүбүз иштетебиз Бір пайызы дагы бирөөгө берилбейт іштете іштеті қаржыдағы анықталған. дагы мамлекет темир завод құрып, жұмышшылардың құрамыдағы жергілікті жергиликтүү элден алынат бир чет өлкөлік компания кирбейт жетим тоо құмтөрден дағы көп киреше алып келе тұрған долбор. учурда изилдөө іштері жүріп жатат бүтсө қазу іштері башталат божомолдор боюнча жетим тоонун алдында он миллиардка жакын руда жатат бул дүйнөдөгү темирдин эң чоң запастарынын бири анын потенциалы кумтөрдүкүнөн дагы чоң бул жайга көз арткандар көп жетим тоого эки миң бешинчи жылы жаңы бийлик келгенден чет элдик компаниялардын кызыгуусу күч алган эки миң тогузунчу жылы арт майнинг деген компанияга лицензия болгону үч жүз сомго сатылган бул келишимдин артында максим бакиев турганы да айтылып келген кийинчерээк компаниянын сексен пайыз акциясы кытайлык майлin ресорсом компаниясына 25 миллион долларға сатылған. апрель революциясынан кейін уақытылы өкмөт лицензияны жоққа шығарып, ген жайда алған қытайлық компания сот берген 2016 миң жылы гана ошол кездегі бийлик жетим тоону менен мамлекетке алған. ошондон бері бұл маселе айтылбай келіп, 20 жылы бейлік алмашкандан кейін қайра көтөрүлө баштаған. Қарыздың ордына жетім жетим бергені жатышып тұр деген кептер айтылып тезгенде қол қалған садыр жапаров маалымат жиында әч кімге бербей деп айтқан эле Біз кумтөрдүн қатасын жетим болуы, болобу же башка кен байлык болобу биз кайталабашыбыз керек Тарықтан сауа қалышығыз керек ошо сізге ошаларғандай азыр Қырғыстанда эч нерсе жашыруун сөз болгон жетим ә, запасы бар да тонна 5 миллиард тоннадан ашық бул бир элүү миллиард доллардын тегерегиндеги биздин сырье боюнча запасыбыз да анан ушунун сырьесу менен баягы сырьесун берип кутулсакпы деген сөз болгон азыр деле ал сөз уланып жатат анткени муну бул сырье менен гана да мындай сырье менен бир дагы бир чет мамлекеттин катышуусу болбойт биздин өзүбүздүн гана катышуубуз болот эгерде ошо менен кутула турган болсок бир дагы процент башка өлкөлөргө бербей туруп кутулабыз анткени мына мисалы кара кечени алалы э көмүр алып тэцке берип атпайбы тэцке берип атат элге сатып атат жөн эле тоо тоо болуп жатат кара кече анан ошонун четинен барып эле баягы казып алып эле ташып атат бул жетим тоо дагы ошондой да четинен эле казып эле сырьесун ошол эл аралык дүйнөлүк баа менен сатсаң эле ошондо бир жылда биздин эсеп боюнча бир жылда бир миллиардка жакын долларынан кутулуп койсок болот жөн гана сырьесун берсек эле ал эми биздин чек арага чейин торугартка чейин ошо үч жүз километрдин нары жак бери жагы болот экен ошол жерге мисалы ошол темир тоодон алып чек арага чейин өзүбүз ташып берип турсак бүт өзүбүздүн жарандарды иштетсек ошондо бир жылда ошо бир миллиард долларга жакын сырьену биз кытайга берип эле ошондон ошонун акчасын алып анан жеке эле кытайдын карызы эмес эми башка карыздарды да кутулуп койгонго мынакей бир жолу бул бир жолу да башка дагы бир эки үч варианты бар эми аларды кийин сүйлөшүүлөр жолунда чечебиз эки жыл бою бул маселе көтөрүлүп чууга да айланган жетим тоо боюнча укмкнын мурдагы төрагасы абдил сегизбаев айтып чыгып анын видеосун баракчасына бөлүшкөн политузник баракчасынын администратору ырыс жекшеналиев да камалып чыкты азыр анын соту дагы деле уланып жатат ал эми сегизбаев сурак берип гана кутулган абдил Сегізбаев политузник барақшасының администраторы ырыс Жекшаналиев интернетке жариялаған видео ойынша түшіндірме верді. желеге тараған видео 2020 жылдағы президенттік шайлы президенттик жасалғанын, бері андан бері соц тармақтарға жына интернет бұлақтарына ешқандай пост же жа маалымат жарияланбағанын айтып берді. Айтқандары толығыменен менен Генжайды жайды өздеп, деп жетим қорғу коргоо дағы түзілген, түзүлгөн еші ойыншы қамақта жатқан камакта ильгиз шаменов қармалышын дал ушул маселеге байланыштырып кайрылуу жасаған. Бір жыл мурда берген маегинде башын сайуға даярдығын айтқаны да бар Біз жетім тоо үшін керек болса башыбызды сайып беребиз жетим биз үшін өрөөнгө мына кечэ эле барып келдим бүт өрөөндүн балдары менен жолугуп сүлшсү менен сүйлөшүп келдик биз жетим той үчүн турабыз аягына чейин педофилдерге өлүм жазасы киргизилсин жогорку кеңештин алтымыш бир депутаты президент садыр жапаровко педофилдерди өлүм жазасына тартуу жазасын киргизүү үчүн референдум өткөрүүнү сунуштап жатат мыйзам долбооруна корутунду берүүнү сурап конституциялык сотко да кайрылды демилгени элдик депутаттардын тобу киргизүүдө конституциялык сот мыйзам долбоору өткөн жылы эле чыкканын билдирди документ жогорку кеңештин расмий сайтына эки миң жыйырма экинчи жылдын жыйырманчы октябрында коомдук талкууга жайгаштырылган президентке референдум дайындоо тууралуу сунуш киргизүү үчүн депутаттык топ мыйзамдын долбооруна корутунду берүүнү суранууда бирок өкмөт депутаттардың бул демилгесине каршы министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов социалдык тармактагы баракчасына мындай импульсивдүү сунуштардан коргой турганын жазды Өлім жазасынан баш тартуу бир нече жолу жалпы элдик добуш берүү менен ең эң конституциялық конституциялык норма бул убактылуу мораторий емес, аң сезимдүү тандоо министрлер кабинети конституцияны ушул сыяктуу импульсивдүү демилгелерден активдүү коргойт конституция демекчи кемпир абад иши қамақтағы камактагы саясатчы равшан жээнбеков конституцияны жапаров жана анын командасы алдоо жолу менен кабыл алдырған деп айтып шықты. ошондой эле ал ленин району боюнча депутаттыкка қаталап кергатары мүмкүнчүлүктөрү чектелип жатканын аға қаратадағы дагы қылмыш кылмыш иши белдірді. ал бийликти күч менен басып алуу 326 статья боюнча жаңы кылмыш ишин илишти 326 статья бұл бийликти күч менен басып статьясы мага мұны угузду басқа кемпир абадчыларга дагы угузуп атат муну укмк бірок бирок кызыгы ның өзінен дәлелі жоқ баягы эле кассадагы менин сөзім сөзүм боюнча мага жаңы статьяны илип атышат бийликти күч менен басып алууга аракет жасагандеп ташиевдин буйругу менен бізге жаңы статья илди мен ойлаймын бұл жеке ташиевтің мага қарата кемпир абадчыларга карата жасаган қарата буйругу саясий иш мвддан калып калбайлы деп дагы бир ишти эмне кыларын билбей далилдери жок мынакей мамлекеттик оор статьяны бүгүнкү күндө дагы илип атышат бизге жапаровдун бийликке келгенине эки жыл болду эки жылдын ичинде бишкек шаарында 8 жолу мэрди алмаштырды бишкек шаарын президент мен баардыгын башкарам мен баардыгын чечем деген башкара албай бишкек шаарына 8 жолу мэр койду бирөөсү дагы башкара алган жок бирөөсү дагы маселени чече жок ошондуктан биз бишкек шаарынын мэрин эл шайлай турган керек эл шайлаган гана мэр бардық маселелерди чече алат социалдык маселелерди мусор маселесин жол маселесин ошондуктан мен элдик мэрдин болушун каалайм бишкек шаарынын мэрин эл шайлашын каалайм биз негизги багытты ушуну алышыбыз керек конституция боюнча мынакей бүгүнкү күндө өкмөт минималдуу алты миң сомдон биз пенсия қылабыз алты миң сомдон пособие қылабыз деп конституцияға жазып авторитардық супер президенттік конституцияны кабыл алғызды. жаңы конституцияны кабыл Емі бүгін ошол ошолордун бардығы орнотуп алып конституциядан ошол норманы жок кылып атканы бул элди алдоо болуп эсептелет садыр жапаров анын командасы элди алдап конституцияны кабыл алгызды жогорку кеңештин ишеним фракциясы акыйкатчы кызматына канымбүү карабаеваны сунуштады фракция лидери улукбек ормонов 24 төрт kg агенттигинин суроолоруна жооп жатып анын талапкерлиги боюнча ақырқы чечим бүгін кабыл алынарын белгиледи канымбүү карабаева кесиби юрист 2011 миң он жылы сотторду тандоо кеңешинин мүчөсү болгон жылы мекенчил партиясын тізмесімен менен жылы ишеним партиясынын тизмеси менен жогорку депутаттығына ат Бұға чейин альянс ынтымақ фракциялары жана елдік депутаттық тобу ақиқатшылыққа экс депутат мирлан жээнчороевдин талапкерлигин өткін. парламент өткөн жұмада атыр абдрахматованы мөн мұрда мурда қызматтан бош өткін. ушуну менен чыгарылышты тұқтайым, башқа қаварлар менен апрель твнын социалдық тармақтардағы баракчаларынан тааныша аласыздар саламатта